Юсайдын бирге окуубуз долбоору Кыргызстандагы билим берүү тармагына кошуп жаткан салымы чоң десек жаңылышпайбыз. Анткени өлкөбүздүн бардык аймактарында аталган долбоордун алкагында жакшылары болуп, жыйынтыгы окуучулардын билимин жогорулашынан кабар берет. Өз алдынча иштөө эң жакшы ыкмак эле бул долбоордо түшө. Өз алдынча иштеп сүрөт тартканга көнүгүшөт. Андан тышкары өздөрү эмгектенип көнүгүшөт экен балдар. Андан тышкары жанагы сабаттуу жазууга, шаар окууга эң жакшы ыкмак менен эсептейм. Аталган долбоор башталгыч класстарга басым жасап, жашынан балдардын билимин жогорулатууга кам көргөндүгү байкалат. Талас Роон Рысбек Айдаралиев атындагы орто мектептин эмгек жамааты бул долбоор менен иштешип, окуучулардын арасында жетишпей жаткан окуучуларга чоң таасир берип жаткандыгына токтолот. Ар бир өз аракеттен көптөгөн иштерди аткардык, бирок ошол иштериште деле кыйынчылык болгон жок. Иштерде кыйынчылыгыбыз болду, бирок бул долбоор боюнча иштегенибизде балдарга жугумдуулугу баягы ата-энелер менен бирдикте иштегенибиз пайдалуу болду. Ата-энелер түздөн-түз жакындап бизге көп көмөк кошту. Үй бүлөлүк окууну уюштуруп китепканачы менен бирдикте иштерди алып баттык. Мугалимдер окуучулардын билимин жогорулатуу үчүн болгон аракеттерин жумшап, жан жаныбарларын жана канаттуулардын элесин чагылдырган көрсөтмө куралдарды пайдаланып, негизинен билимди өркүндөтүү үчүн ар кандай ыкмаларды колдонуп келишет. Проекттин бизге тийгизген таасири аябай зор да. Мисалы, бул жерде окуй албай калган балдар болот, биздин эң ошо көйгөйлүү нерсебиз. Ушул проект менен бала тамганы кошуп окуп калат экен. Анан сүрөт аркылуу ошо көп нерселерди билет экен да. Мисалы, мына ушул мактанчак короз менен мунун сапатын биз билип алдык. Адамга жасаган бир кичинекей жакшылыгын бирөөгө мактанып кайра-кайра айта берип, ошол короздой мойнунда жүнү жок калат. Башталгыч класстын мугалими Нургүл Жаныбекованын классында 27 окуучу билим алышат. Нургүл эженин айтымына караганда, Юсайд долбоорунда чейин мектепте билим жагынан артта калган окуучулар арбын болгон. Учурда аталган долбоорун жардам менен иштеп, бир топ окуучулар жакшы окуган окуучуларга теңелип калгандыгын айтып өттү. Мында биз негизинен тема менен гана таанышып тең болбостон, балдардын өздөрүнүн эмгегин баалашыбыз керек да. Мында сүрөткө болгон кызыгуубуз артат экен. Жана ошондой эле жаратылышты коргоого, жаратылышка аяр мамиле жасоого тарбиялашат экен балдар. Сүрөт тартууда балдар өңдөрдү айырмалоо менен дүйнө таанымы кеңейет экен балдардын. Ошондуктан Талас облусунун бардык райондорунда агартуу тармагынын кызматкерлери Юсайд долбоорунун ыкмасы менен жаш жеткинчектерге туура таалим тарбия берсек, окуучулардын билими мындан ары да жакшы болору айтпаса да түшүнүктүү. Орозбек Бейшебаев, Талас району.